Çolpan Ata şaarında turistik mezgil uçurundagı koomduk koopsuzdukту jogorku деңгээлде камсыздоо үчүн бардык күч аракеттер жумшалат. Бул багытта ички иштер кызматкерлери коомдук жайларда, көчөлөрдө эс алуучу жана ден соолукту чыңдоочу жайларда коомдук тартипти сактоону жеткиликтүү деңгээлде уюштуруп, жергиликтүү жана чет элдик жарандарды ар түрдүү кылмыштарга жана криминалдык окуяларга кириптер болуусун алдын алуу иштерине өзгөчө маани берип, жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылат. Мындай талапты ички иштер министри Улан Ниязбеков Чолпон Ата шаарында өткөн гарнизондук саптык кароо учурунда билдирди. Муну менен катар коомдук тартипти камсыздоого тартылган кызматкерлер туристтик мезгил учурунда жардамга муктаж болгон бардык жарандарга жеринде сапаттуу сервистик тейлөө көрсөтүүсү тапшырылды. Жайкы туристтик мезгил учурунда укук тартибин жана жарандардын коопсуздугун сактоого катышкан күч каражаттарды натыйжалуу пайдалануу жана алардын ишмердигин координациялоо максатында Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн Бостери айылдык милиция бөлүмчөсүнүн базасы арасында убактылуу ыкчам штаб түзүлүп, иш чараларды жүргүзүп жатканы маалымдалды. Алдын ала иштерди профилактикалык жумуштар жүргүзүү боюнча бүт Кыргызстан боюнча онлайн совещание кылып, ар бир облустун жетекчилигине тапшырмалар коюлду. Бүгүн мына Ысык Көл областына келип туристтик сезонду ачып, бул жерден дагы өзүңүздөр уктуңуздар багыттаманы бердик. Ар бир милиция кызматкери туристтик сезон бүткүчөктү ушул Ысык Көл районунан эмес, Ысык Көл областында аймагында коопсуздукту сактоо боюнча иш жүргүзүшөт.